Алтайдан Ак Деңизге чейин биздин бабалардын аттарынын туяктары тийген жерлер. Trails of Nomads экспедициясы ата бабалар баскан жолду басып өтмөкчү. 3 жылга созулган саякат батышка бет алды. 21-чи кылымдын зыяратчысы окумуштуулар тобу менен 40-тан ашуун мамлекеттерде болду. Чоң саякаттын окумуштуудай окуяларын Trails of Nomads көрсөтүүсүнөн көрө аласыздар. Бүгүнкү көрсөтүүдө Тоныкок 18 жашында пир болгондугу тууралуу кандай документалдуу далилдер бар? Култегин Баатыр өз өлкөсүндө эмне себептен 200 жакын атка минерлерди өлтүргөн? Билге каган мамлекетин кандай башкарган? Монгол жеринде биздин бабаларга байланыштуу көптөгөн сырлар катылган. Trails of Nomads илмий экспедициясы бул сырларды ачып, мекенге жеткирүүгө бел байлады. Өткөн фильмде биз Саккун падышалыгы заманынан тартып, көк түрктөр падышачылыгынын пайда болушуна чейин сөз кылганбыз. Бул жолку чыгарылышта 2-чи түрк каганаты менен анын атактуу башчылары тууралуу айтып беребиз. жылы Бумын каган тарабынан негизделген түрк каганаты узакка созулган өз ара араздашуунун натыйжасында батыш жана чыгыш каганаттарына бөлүнүп кетет. Батыш каганаты азыркы Орто Азия менен Казакстандын аймагында жайгашкан. Ал эми чыгыш каганат бүтүндөй Монголияны ээлеген. Бирок ал Тан падышачылыгы тарабынан кысымга алынып, аз убакыт гана жашаган. Кытайлыктар коңшу мамлекетти өздөрү койгон кагандардын жардамы менен башкарышчу. Бирок түрктөр каршылык көрсөтүшүп, 10 жылга созулган согуштун жыйынтыгында тарыхый майданга жаңы мамлекет, 2-чи түрк каганаты пайда болот. Ал тууралуу Кытай жазма булактарында көп маалыматтар сакталуу. Бул тууралуу Тоныкок каган Көрүстөн ташында дагы жазылып калтырылган. Бул эстелик Монголиянын Улан Батырдан 60 чакырым аралыкта жайгашкан. Күлтегин эскерткиши, Билге каган эскерткичтери Бакат таштын үстүндө. Култегин менен Билге кагандын Көрүстөн таштары пайдубалдын үстүндө коюлган. Ал эми бул эстелик негизи жок жерден үстүндө турат. Бул биринчиси. Экинчиден башкаларга салыштырмалуу бул комплекс бир топ кичинекей. Мунун бардыгы Тоныкоктун теги хандардан болгондугун айгинелейт. Көк түрктөр каганатынын заманында көрүстөндөргө пайдубалды хандарга коюла баштаган. Сонтан баратта бул хан тукуму эмес. Экинчи түрк каганатына түрдүү мезгилдерде Элтерис Кутлык, Билге каган жана аскер башчы Култегин кыпчактар болушкан. Алардын бардыгы хан уурусуна тийиштүү болушкан. Ал эми Тоныкок 30-дардын байыркы уурусунан чыккан. Бул ууру дагы көк түрк мамлекетинин калыптанышына бир топ салым кошкон. Бунун акеси өтө сабакта адам болгон, кытайча жакшы билген. Анын атасы абдан билимдүү адам болгон. Ал кытай тилин биле турган. 12 жашынан 17 жашына чейин Кытай падышачылыгынын борбору болгон Цян шаарындагы Кытай ак сөөктөрүнүн балдары окуган мектепте билим алган. Улуктарынын, элиталарынын балдары окуган мектепте 5 жыл окуган. Тоныкок өз заманынын башчысы болгон. Ал карта чийүүнү жакшы өздөштүрүп биле турган. Аскер жөндөмүн дагы жакшы билчү. 18 жашында аны Батыш Кытайга түрк кеңешчиси катары жиберишкен. Ал жерде 3 жылга жакын иштейт. Дал ошол мезгилде Орхондун жээгин байырлашкан түрктөр көтөрүлүш чыгарышат. Көтөрүлүшкө чыккан элди басуу үчүн кытайлыктар көп сандаган аскерлерди жиберишет. Кийинчерээк Элтерис Кутлук каган аскер жыйнап душманга каршы турууга аракет кылат. Ошол учурдагы Тоныкок келип табышмак тоо сөздөрдү айтып кайрылат. Анын айткандары Тоныкоктун эстелигинде чегерилген. Анда булай айтат. Семиз бука, арык бука экөө жүк көтөрөтүн болсо кайсы? Ал жерде мындай деп жазылат. Арык жана семиз эки буканын үстүнө жүк артсак, кимиси көбүрөөк көтөрөт. Ал эми Кутлук каганага мындай деп жооп кайтарат. Семиз бука көп көтөрөт. Тоныкок жылмаят. Рахмат дейт дагы. Биз кытайларды кубалап көз карандысыз эгемен мамлекет болобуз. Сен хан болосуң, мен болсо сенин кеңешчиң жана аскер башчысы болом дейт. Башкача айтканда, семиз бука деп Тоныкок көп нерселерди билген. Ал өзү эми арык бука деп анчалык билими жок. Кутлукту айткан. Анын айткан бул сөздөрүнүн бардыгы туура түшүнүү менен кабыл алынат дагы экөө душмандарга каршы биригишет.
Соны құтлық қаған мойындағаннан кейін разы болып құтлық қағанға көмек түседі. Тоныкоктун мықты аскер жөндөмдүүлүгүнүн аркасы менен эртелес кутлук баштаган көк түрктөрдүн аскери душмандардын мизин кайтарат. Мындан кийин 683 жылы экинчи түрк каганаты пайда болот. Кутлук ага каган болуп калат. Ал эми Тоныкок кеңешчи жана аскер башчысы болуп дайындалат. Анатасы соңунда булай айтат. Эгер кутлук каган болмаса, мен болмасам. Тоныкоктун көрүстөнүнүн үстүндө ташта мындай дагы сөздөр жазылган. Кутлук болгондо мен жок болот элем дагы түрктөрдүн мамлекети болмок эмес. Капаган каган болбогондо мен болбос элем дагы түрктөрдүн мамлекети болмок эмес. Биге каган болбогондо мен болбос элем дагы түрктөрдүн мамлекети болмок эмес. Ушундай жол менен Тоныкок үч кагандын кеңешчиси болгондугун айтып кеткен. Бәрине бирдей кеңешчи болгондугун айтып кеткен. Тарыхчылардын айтымында Тоныкок 741 жылы 95 жашында каза болгон. Ал эми көрүстөндүн үстүндөгү таштардагы жазууларды ал өзү урпактарына акыл насаат катары мураска калтырган. Азыркы күндө аны түркиялык окумуштуулар изилдеп жатышат. Алдыда дагы көп табышмактардын түйүнүн чечүү керек. Бүгүн түрк халктары үчүн өтө касиеттүү бир жер. Тоныкоктун сөөгү коюлган жер бардык түрк элдери үчүн ыйык жер болуп саналат. Ал бардык түрктөрдүн бабасы болуп эсептелет жана ал көрүнүктүү, окумуштуу, абдан билимдүү, акылман адам болгон. Бул жерде Тоныкоктун эстелиги жайгашкан. Ал 725 жылы тургузулган. Кытай жазма булактарында Тоныкок тууралуу акыркы маалыматтар 725 жылга таандык. Бул борбордук Монголиядагы жер, Булгын аймагында жайгашкан. Ал Шибет Улан деп аталат. Шибет Улан кыргыз тилине которгондо Караул Дөбө деген маанини берет. Бул жерде экинчи түрк каганатынын чоң ордо комплекси жана Элтирес Кутлук кагандын ибадатканасы орун алган. Ал 693 жылы тургузулган. Башка сыйынуучу жайлардан айырмаланып, бул ибадаткана шаар инфратүзүмүнүн бир бөлүгү катары курулган. Корган болгондо оба эмес. Тобосто үлкөн кишин. Бул негизи бирдиктүү ордо катары тургузулган комплекстин бир бөлүгү. Ал Кудайга сыйынууга арналган. Таштан курулуп, бирок убакыттын өтүшү менен дубалдары урап, курулманын ортосунда чуңкур пайда болгон. Бул жерде алгачкы изилдөө иштерин финляндиялык окумуштуулар баштаган. Андан кийин изилдөө иштерин монголиялык тарыхчылар улантышкан. Бирок терең жана комплекстүү изилдөөлөр белгилүү казак түрк таануучусу Каржаубай Сарткожо тарабынан жүргүзүлгөн. Ал алынган бардык тарыхый маалыматтарды тутумдаштырууга жетишкен. Бул Элтирес кутлук каганга арылган дүйнөдө. Эмне болой дейсиз дегенде? Мунун бардыгы Элтирес кутлук каган үчүн тургузулган. Мен мындай бүтүмгө эмне себептен келдим? Анткени ханга арналган ибадаткана тоонун үстүндөгү жакшы көрүнгөн жерге тургузулган. Анын көрүстөнү дагы ошол жерде. Бул ушундай салт болгон. Ушул эле жерде Кунуй жана Хануй эки чоң дарыялары агып өтөт. Мына ошол дарыялар кошулган жерде комплекс курулган. Бул жерде кутлук кагандын эстелиги дагы бар. Ал колуна аса таяк кармап алган. Бул бийликтин символун биринчилерден болуп дал ушул көк түрктөр колдоно башташкан. Атабалардын бегирай ошондой аса таяк жасайтын болгон. Элтирес кутлук кагандын көрүстөн үстүндөгү эстелигинин башы жок. Аны Монголияга буддизм келгенде бузуп ташташкан. Бирок казак окумуштуулары бул башты табууга жетишкен. Учурда Элтирес кутлук кагандын таш башы Астанадагы Евразия улуттук университетинде сакталуу. Шивет Улан комплексинде таш айкелдер көп кездешет. Жолборстун башын элестеткен дагы эстеликтер бар. Ошондой эле балбал таштардан тоо текенин сүрөттөрүн көрүүгө болот. Бул көк түрктөрдүн тагыраагы кыпчактардын символу экени маалым. Дагы бир баалуу экспонат бул тамгалуу таш. Анда 56 уурунун белгилери чегилген. Алардын арасында кутлуктар, кыпчактар, кыргыздар, хазарлар, афшарлар жана башкалардын символдору бар. Экинчи түрк каганаты негизделгенде буга тиешеси бар бардык уруулар мында келишип, өздөрүнүн эң белгилеринин издерин калтырышкан. Швед Улан комплексиндеги 56 уурунун белгиси чигерилген түбөлүктүү таштын түгөйү 2015 жылы Астанадагы эл аралык түрк академиясынын музейине берилген. Бул айкел таш улуу бабалардын урпактарынын биримдик менен ынтымакка чакырган түбөлүктүү мамлекет идеясынын элеси болуп саналат. Түрк тайпалары кошулуп ант берген. Ант берген убактында үлкөн бир атышка
Бардык түрк уурулары чогулуп ант беришкен. Бул жөрөлгө учурунда ийдишке сүт же кымыз куюлуп, ага ар бир уурунун өкүлдөрү манжасын кескен дагы андан чыккан канды буга тамчылаткан. Мындан кийин чогулгандардын бардыгы бул суусундукту ичиши керек болгон. Алар бири-бирине каршы согушпоого жана биригип улуу мамлекет негиздөөгө касам ичишкен. Бәрибез бирибиздин бирибиз басымызды косамыз деген максатпен сондай ант берген. Элтерес Кутлук кагандын өлүмүнөн кийин такка анын кичүү ийниси капаган отурган. Ал агасынын саясатын улантып, кеңешчи Тоныкоктун акылман сөздөрүнө кулак салып, бардык күчү менен көк түрктөрдүн мамлекетин чындоого аракет көргөн. Ал дагы Кытай аскерлери менен согушуп, бир нече жолу жеңишке жетишкен. Кытайлыктар түрктөргө каршы туруу оңой эмес экендигин түшүнүшүп, амал көйлүккө барышат. Алар ар түрдүү уурулардын ортосундагы антташууну бузууга аракет жасап, ууруларды бири-бири менен араздаштырууга болгон күчтөрүн жумшашат. Капаган каган түрктүн экинчи улуу каганы Кутлук кагандын энеси басын мына Кытайдар жансыздарын жибип. Түрктөрдүн экинчи уулуу каганы болгон Капаган каган Кутлук кагандын иниси болот. 711 жылы Кытай тыңчылары аны өлтүрүп коюшат. Мындан кийин такка анын уулу Инел олтурат. Бул учурда түрктөрдүн ортосунда өз ара араздашуулар болуп жаткан эле. Андай учурда адилеттүүлүк үчүн күрөшкөндөрдүн бири Култегин болгон. Ал ханды тандоого чоң таасирин тийгизген барктуу адамдардын бири. Кезектеги ханды тандоо учурунда анын агасы Билге каган сен элди бир түндүккө бириктире алдың, сен башчы болууга татыктуусуң деген. Ошондо Култегин мен хан болсом элде тынчтык жок болот жана менин кылычымдан көп кан агат деген. Түрктөр айтат, жок мен хан болмайм. Мен хан болатын болсам, мына халыктың катышты болмайды. Бұл бірінші. Екінші, менің қылышымдан қан кетпейтін болады. Култегин тарабынан айтылган сөздөр өлкөдөгү коррупцияга байланыштуу эле. Адилеттүү баатыр буга каршы чыгып, күнөөлүүлөрдү эч кандай соту жок эле ордунан жазасын берген. Алтынды көргөндө чыккынчылыкка баргандардын дароо башын алган. Капаган хандын учурунда 200 жакын майда атка минерлер Култегиндин колунан өлүм табышкан. Култегин бир жолу Тоныкокко дагы кол тийгизген. Бирок Тоныкок анын оорусунда сыйлуу адам болгондуктан башын алууга барган эмес. Дал ушул себептен Култегин өзүнүн мүнөзүн билип туруп, бийликтен баш тартып каганатты башкарууну бир тууганы Билге каганга тапшырган. Бул киши 16 жашынан баштап аскер баштаган. 12 жашынан баштап армияда болгон. Мына Тойлук Култегин 16 жашынан бери аскерлерди жетектеген адам болгон. Ал 12 жашында эле жоокерлер тайпасына кошулган. Тоныкок Капаган каган баш болгон өзүнүн устаттары, аскер башчылары менен биргеликте салгылаштарга катышкан. Бул биринчи кезекте түрк ууруларынын бириктирүүгө байланышкан салгылашуулар болгон. Ал Орхон, Байкал, Саян жана Алтай түрктөрүн көк түрк каганатына биригүүстө салымын кошкондордун бири. Көк түрк каганатынан кол астына алууна үлкөн эңбек сиңирген. Култегин курал жарактын 5 түрүн мыкты колдоно билген адам болгон жана дайыма салгылаштардын борборунда жүргөн. Билге каган көбүнчө мамлекеттик саясат менен алектенген. Ошол мезгилде көк түрк каганаты менен Кытайдын ортосунда достук байланыштары орногон эле. Улуу Жибек жолунда соода өнүккөн. Анын үстүнө аларды туугандык байланыштар жакындаткан. Билге каган Тоныкоктун күйөө баласы болгон. Дубалдар менен курчатылган калалар салмакчы болгон. Билге каган дубал менен тосулган шаарларды курууну ойлоп чыкканда Тоныкок буга каршы чыгат. Муну ал көк түрктөрдүн шаарларда жашай турганчалык кудурети жок деп түшүндүргөн. Анын пикиринде бул мезгил али келе элек болчу. Азырынча душман кол салган учурда калканч катары тоолорду колдонуу Тоныкоктун стратегиясы эле. Алар күчтүү падышалык түптөөнү көздөшүп, күн түн дебей ат үстүндө эле. Бул үчүн аларда бардыгы бар болчу. Култегин баатырда күч болсо, Биле каганда билим, ал эми Тоныкокто акылмандык бар эле. Алар биргелешип түбөлүктүү мамлекетти негиздөөнү максат кылышкан. Бир аз убакыттан кийин көк түрктөрдүн демилгесин өз ыктыяры менен тангыттар, тибеттер, манжурлар, монголдор, сибирлик тунгустар, шектилер жана башка уурулар колдоого алышат. Мәңгилик эл уран болуп колуштады. Түбөлүктүү эл идеясы көк түрктөрдүн өзгөчө урааны эле. Чыныгы түбөлүктүү мамлекет болуу үчүн аларга ушундай идеология зарыл болгон. Муну Билге каган, Тоныкок, Култегин сыяктуу көрүнүктүү инсандар жүзөгө ашырышкан.
көк түрктөрдүн биздин күнгө жеткен буюмдары Монголиядагы археология институтунун музейинде сакталуу. Мисалга, Билге Кагандын алтын таажысы сакталып калган. Буюмдардын арасында көк түрктөрдүн көп сандаган курал жарактар бар. Бул буюмдарды карап туруп, биздин бабалардын кол өнөрчүлүгү абдан өнүккөндүгүн ишенимдүү айтууга болот. Бул биздин заманыбыздан мурунку 2-3 гасыр болуу мүмкүн жасалган канжар. Бул болжолду биздин заманга чейинки 2-3 кылымдарда даярдалган канжар. Мен муну Монголиянын жашоочусунан алдым. Бул куралды ал түрк каганатынын мезгилине таандык көрүстөндөрдү казуу учурунда тапкандыгын айтты. Бул канжар коло доорна таандык. Түрк каганаттарына байланыштуу коргондорду казуу жумуштарын жүргүзгөн убактында табылган канжар экен. Өзүмдүн билим боюнча бул коло доорундагы жасалган канжар. Егер ондай болатын болса, бұл өте ертелікке кетіп қалады. Култегиндин эстелигинин анын нускасы Монголиядагы археология институтунун музейинде сакталуу. Ал Орхон дарыясынын жээгиндеги Карабаласагын байыркы шаарынын урандыларынан 60 чакырым алыста табылган. Анда экинчи түрк каганатынын борбору Ордо Балык шаары болгон. Култегин кайтыш болгон күн 10 күндөн кийин Тайдын императорунда кабарлайды. Көздөн үлкөн турус катнаштырып келе жаткан катнаш жаңы жөндөлүп келген империя. Култегин каза болгондон 10 күндөн кийин бул кабарды Кытай падышачылыгына жеткиришет. Ал учурда эки мамлекет достук мамиледе эле. Бул кабарды уккан кытайлыктар ошол замат 500 куруучу жоокерди, жогорку наамдагы вазирлердин бирин, башкы аскер башчысын жана 6 мыкты куруучуларды жиберишкен. Алар келгенден кийин Билге Каган менен эстелик кайда жана кандай тургузулгандыгын кеңешишип, андагы жазуу жарчы, йолок деген тарабынан даярдалат. Эстеликке коюла турган таш Орхон шаркыратмасына жакын жердеги аскадан алынып келинген. Ал 100 чакырымдан алыс жерге жайгашкан эле. Биз ошол жерди таптык. Култегиндин эстелигиндеги таш менен аскадагы таштар бирдей экен. Таштын орун биз таптык, издеп жүрүп, жана Култегин Билге Хандын ташы менен ошол жердеги жартастын рельефи, бет бейнеси, сонда структурасы баары бирдей экен аныктады. Окумуштуу тарыхчы Кар Жаубай Сарткожонун айтымында Култегиндин эстелигинин салмагы 16 тонна, ал эми анын пайдубалы 30 тоннага жетет. Мына мындай чоң таштар кышында 100 чакырым алыс жерден алынып келинген. Култегинди жоктоп көп сандаган адамдар аза күтүшкөн. Аны жерге берүү зыйнатына коңшу мамлекеттерден дагы адамдар келишкен. Бул анын чоң беделинен кабар берет. Бул жерде агасы Билге Каган менен Акылман Тоныкоктун дагы кадыр баркы бар. Кезинде муну өзөнгө түшүрүп, өзөн каткандан кийин Оркун өзөнү 50 см 1 метрге дейин калыңдатат экен. Ал кезде. Сонун осунун Оркун өзөнүн үстүнө чыгарып, кышында Орхон дарыясы 1 метр калың болуп тоңуп калат. Бул жагдайдан таштарды зарыл болгон жерге жеткирүүгө колдонушат. Таштарды чоң устундар менен түртүп, муздун үстү менен алып өтүшкөн. Бул ишке түрктөр менен кытайлар биргелешип катышышкан. 100 чакырым аралыктан мындай жол менен канча таш ташылып келгендиги белгисиз. Бул чоң эмгек баатырдын атын түбөлүккө сактап калуу менен анын урпактары эрдиктери тууралуу билип жүрүшсүн үчүн жасалган аракет эле. Бул кездеги улуу каганаттын улулугун көрсөтүү үчүн. Сол кезде биздин бабаларыбыз канчалык эмгек эткен ошондон гана байкоого болот. Култегиндин эстелиги жана анын бетиндеги чечмеленген жазуулардын жардамы менен түркология илими пайда болгон. Мисалга, көк түрктөрдү Ашина деп атоого таптакыр туура эмес экен. Бул котормочулардын катасы болуп чыкты. Ашина согди тилинен которгондо көк теңир деген маанини түшүндүрөт. Сол убакта эң ири ошол мезгилде эң күчтүү мамлекет бул Кытай падышачылыгы болгон. Муну ошолор экинчи түрк каганатына салык төлөшчү. Ошондуктан бул мамлекет тарыхта чоң из калтыргандыгын айтууга болот. 731 жылы Култегин көз жумуп, ал эми 734 жылы Билге, 741 жылы болсо Тоныкок каза болгон. Билге Каган ууландырылып өлтүрүлөт. Анын урматына Орхон дарыясынын жээгине эстелик тургузулат. Бул башкырлар кеткенден кийин мамлекет өзүнүн күчүн жогото баштаган. Орхон уйгурлары менен карлуктардын кысымынан экинчи түрк каганаты кулап жок болот. Анын ордуна бириккен түрк каганаты келет. Тарыхый булактарда ал уйгур каганаты деп жазылган.
Бабалардын изи менен илимий экспедициясынын Монголиядагы изилдөөлөрү тууралуу баянды кийинки көрсөтүүдө улантмакчыбыз. Түрк каганаты кандай негизделген? Аны эмне себептен уйгур каганаты деп аташкан? Жана бул мамлекеттин заманбап уйгурларга кандай тиешеси бар? Чыңгыз хан өз падышачылыгын курап жатканда башкаруу тутумун көк түрктөрдөн көчүрүп алган деп айтылып жүргөн кеп чындыкка дал келеби? Бул суроолорго жоопту кийинки тасмадан издеп көрөбүз.